Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, кыргыз туугандарыбыз. Ошо 23-февраль күнү Сузак районунун жамаатынын аламан улагына баарыңыздардын келишиңизди суранабыз. Урматтуу Красноярск шаарындагы мекендештер, сиздерди 23-февраль күнү боло турган Сузак районунун жамааты өткөрө турган аламан улакка чакырабыз. Келип мейман болуп кетиңиздер. Сиздерди урматтап, Сузак ынтымагы жамааты. Аузубиллахи. Алла Таала чексиз шүгүрлөр болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салам саламдар болсун. Неде ушул буюрса, ушул 23-февраль Алланын буйругу менен ушул Сузак району, Сузак коому, Сузак ынтымагы биргеликте ошо аламан улак болот. Ошого келип, көңүл ачып кетиңиздер. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Мына 23-февралда чогулуп улак берген атабыз. Ошого келиңиздер. Иркутский шаарынан, Новосибирский шаарынан, Абакан шаарынан, Читадан, нарак бер жактан меймандардын баардыгын чакырабыз, кудай кааласа. Анан Сузак районунун жигиттери алга деп 23-үнө чогуу чакырып коелу, а. 23-үнө келгиле баарыңар улакка. Алга! Алга!